Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум деп айтыштан дагы жазган аткенсиң бул предательдергечи. Предательдер Кыргызды бүтүндөй бийлеп алышты азыр. Бүтүндөй ээлеп алды да. Акчага алышат. Акча эле алып эле калып калат экен деп бир экөө эле бар экен десең, айылы менен предательдер бар. Айылы менен Кыргызды саткандар бар. Ушундай нерселер көп туугандар. Каякта бир акча, каякта бир темир, трактор, комбайн, каякта бир спорт площадка, спортзал. Сен ошол арам акчага келген спортзалдан сенден бала чыкпайт, ал жерден спортсмен чыкпайт. Сен анткени предавать эткенсиң элиңди. Сенден спортсмен чыкпайт, кыргыздын туусун желбиреткен. Сенден предатель эле чыгат сага окшогон. Эч убакта эшектен буудан туулбайт. Эшектен эшек эле туулат. Токтотолу. Анан келип алып ыйлайбыз. Жерибизди сатып ийди, элибиз тентиреп кетти, кыздарыбыз сойко болуп кетти, эрлерибиз мас болуп жүрөт, алкаш болуп калды, жаштарыбыз көчөлөп калды, PUBG ойноп. Бузулуп кеттик, өнүгүү жок, кредитти төлөй албай калдык, сооп болот. Сен ушуну 30 жыл кылгансың, сен атаң кылган ошону предатель. Сен апаң кылган ошонучу, эми сен да кылып атасың. Ошону сен тартып атасың запкысынчы. Бир жолу кыл, адашуу болсун. Эки жолу кыл, адашуу болсун. Үчүнчүсү бул чыккынчылык. Билип туруп кылып атасың. Адашуучулукту билип туруп кылуу бул арамдык болот туугандар. Анан ыйлайбыз. Кредит төлөнбөй калды. Кредитиң эч убакта төлөнбөйт, сен ушинтип сатылып жүрсөңчү. Сен кредитке алган кийимиң менен, кредитке алган машинаңа түшүп алып, кредитке салынган үйгө тойго барасың. Ал жерде дасторконун кредитке даярдалган, малың кредитке алынып союлган мал. Кредитке магазинден карыз болуп соода кылып барасың. Кредитке алган акчаңды ал жерге кошумча кылып бересиң. Анан кредитке алган соткаңа сүрөткө түшөсүң. Ал соткаң ичинде единицаң дагы кредит карыз болуп калгансың. Турба, кнопка андай мындайлар басып отуруп, 150-200 сом уже сен ага да карызсың. Сен карыз эмес күнүбүз болбойт биздинчи. Ушундай акыбалга келип калдык. Ушундай акыбалга биз өзүбүз түртүп атабыз ошону туугандар. Ыйлабайлы андан кийинчи. Өзүң саттыңбы? Анан ыйлабагын тигиндей кылып койду, бийлик мындай кылып койду, депутаттар тигиндей, ошол депутатты сен шайлагансың. Ага сен ат койгонго сенин укугуң да жок. Макалөө, анан сексуалүү деген аттарды сен койгонго укугуң жок, анткени сен ошолорду сен өзүң шайлагансың. Кылдыңбы? Мойнуң менен тарт. Сатылдыңбы? Алар сени сатмак тургай, башыңдан бала калса дагы унчукпа, ыйлаба. Сен ошого татыктуусуң, сен көз жашка татыктуусуң. Чоң рахмат бизден.